Урматтуу айымдар, эгер сизди шамалдаш, эрозия, кисты, полипы, аденома, миома оорулары кыйнап келсе, анда мен сиздерге төмөнкү ооруларга пайдалуу же онкологиялык оорулардын алдын алуучу дары чөп топтомун сунуштайм. Эгер сиз дарыланып жатсаңыз же дарыланып бүткөн болсоңуз, ошол дары чөптөрдүн тундурмасын ичип жүрсөңүз, организмди, шишиктердин өсүшүн басаңдатат, сезгенүүгү азайтат, сиңирүүчү же катуулуктарды, түйүндөрдү жумшартып сиңирет, гормон теңдигин салмактайт, ооруну басуучу, тынчтандыруучу жана кан токтотуучу касиеттери бар дары чөп тамырлар бар. Биринчи байлык бул аялдын ден соолугу же аял үйдүн куту дейбиз. Эгер сизге керек болсо, жазыңыз. Менин милдетим сунуштоо, а тандоо өзүңүздүн колуңузда.